Сага барам деп, ырысым болсо жагар деп ойлогон эмес экенмин да, ошондо сени табам деп ойлогон эмес экенмин, ошондо сени табам деп, гүл кайыр, сени табам деп. Кудайым бүгүнкү күндө ошо баарыбыздын башыбызды чогултуп, ушу шерине чогуу насип кылыптыр. Төрт көзүбүз түгөл аман эсен баарыбыз чогулуп атабыз. Алыс жактан Айша келип калыптыр, буга да Кудайга шүгүр, шүгүр кылайлы. Анан Асыл, балдарың аман болуп, базакең менен аман эсен төрдүн көрк болуп, балдардын чеки сага да кааларым ошо неберелердин, балдардын, кыздардын төрүндө төрдүн көрк болуп эле, бай байбиче болуп жүрө бергиле. Ошол жакшылыктар көп болсун, берекесин берсин, кассаңардын жугумдуу болсун. Асыл эле мага көп эле деп. Алтындай болгон классташтар, бабушкалар, японочкалар, бабушкасыңарды баарыңерди бүгүнкү ушу чогулуп отурган күнүбүздү, насибибизди кошкон алдыма ыраазычылык билдирели баарыбиз. Баарыңерге ден соолук каалайм. Шеки менен Асылкан, алтын кассаңар кут болсун, үйүңөргө барганча эле кассаңарга касса кошулуп калсын. Каалаган буюмуңарды алып алгыла, жылыбыз тынч болсун, түшүмүбүз мол болсун. Кыздар, бүгүн Кудайдын жакшы күнү болуптур. Баарыбыздын башыбызды кошуп, төрт көзүбүз түгөл жакшынакай дасторкондо Шербет менен Асылдын шеринесин өткөзүп атырбыз. Ушул жерге баарыбыз өз бутубуз менен басып келгенге Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Алыс жактан мына насиптеш болуп, кимге каерге насип неме чачып койсо, Алла жеткизет экен. Мына алыстан Россиядан Айшабыз да келип калды, туз насип буйруп. Баарыбыз ушундай насиптеш болуп жүргөнгө Аллахка шүгүр айталы. Баарыңерге ден соолук каалайм, шеринеңер кут болуп, кассаңар жугумдуу болуп, жакшылыкка гана жумшай бергиле. Эме, кыздар, Асыл менен Шеки, бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун, ак чалган касса майрамыңар. Биз силерди буюрса кичинекей акчадан берип чоңойтуп жардам кылып атабыз да, акча чогултуп берип. А биринчи ден соолук берсин, аманчылык болсун, аман бололук. Ден соолугуң бар болсо, жөнөкөй күнү да майрам дейт, а ден соолугуң жок болсо, майрам күнү да майрам эсептелбей калат экен. Анан көрө мына Кудайга шүгүр, алты саныбыз аман, төрт көзүбүз түгөл экен. Майрам болуп атат, ден соолук берсин, жугумдуу урумдуу болсун, көп болсун, түгөнбөгөн, түгөнүп баратса эле кайра чекесине кошулуп турсун. Мейли, Асыл, Шеки, бүгүнкү черный кассаңар кут болсун, алган акчаңар майруу сүттүү болуп, жугумдуу болсун, берекесин берсин, дайыма жакшылыктарыңарга жумшагыла ушуну. Анан Кудайым баарыбизге эле ден соолук берсин, биринчи очередь үй бүлөбүздө ынтымак болсун. Кудайым ден соолук берип, узун узун өмүр берсин, насиптерибизди кененинен берсин, чыгып каякта жүрсөк да аман болойлу. Ушундай дасторконубуз дайыма жакшылыктарга жайылып, жакшылыктарда жүз көрүшө эле, жакшынакай болуп, ушундай болуп жүрө берейли. Жараткан Аллага чексиз чексиз мактоолор болсун, чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам салам салават болсун. Аллахумма солли аля сайидина набийина Мухаммад. Асыл, Шеки, бүгүнкү кассаңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушул жерде айткан каалоо тилектердин баарын Аллахым кабыл кылсын. Ден соолук каалайм. Пайгамбар байбиче болгула, аман болгула, небере балдардын, кыздардын баардыгын чайын ичип, төрүндө отуруп, ушул жакшылыктар боло берсин. Ар бириңердин үйүңөрдө той болсун, жакшылык болсун. Ушул жерде отурган 18 жаштагы суп-сулуу апчелер, сиздерди бүгүнкү ушундай жакшы маанайдагы отуруш майрамыңар менен куттуктаймын. Баарыңыздарга ден соолук, дүйнөдөгү тынчтыкты, дасторкондогу нан, токчулук, молчулук. Баарыңыздар быйыл мынтип эле жер айдап, ушу бир жемишибиз бир молураак болсо экен деп тилеп отурубуз. Кудай андан көрө ошо молураак түшүм берсин, кырманыбыз даңга толсун, өзүбүзгө Кудай ден соолук берсин. Ошо алган түшүмүңөрдү жакшылыкка жумшаңыздар, Кудай берекесин берсин. Алтындай болгон алтындай классташтарым, кандайсыңар, жакшысыңар? Бүгүнкү күнүбүз буйруп экен, мына баары чогулуп отурабыз. Айшабыз да келип калыптыр аман эсен келип. Аман эсен жүрбү, каякта жүрсүң да, алтын, э? Анан Асылкан, Шеки, алган кассаңар куттуу болсун, акчасыңар жакшылыкка буйрсун, Кудай берекесин бере берсин, берекесин бересин. Токтокондо алтын аман болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Ал дайка биз менен учурашат эң биринчи. Аман болсун. Ошо баарыбызга ден соолук, узун өмүр, аманчылыкта жолугушуп жүрө берели. Ошо бай байбиче болгула, алтындарым, ошо аман бололу. Кыздар, балдарыбыздын урмат сүйүнүп, көрүп, дөөлөтү карлык берсин бизге. Тынччылык болсун дүйнөдө. Мына бүгүн чын эле баарыбыз үчүн бир ай болсо деле сагынышып калат экенбиз. Бүгүнкү күн майрам биз үчүн. Кудайым ушундай жакшы күндөрүн аябасын, ортобузда болуп, дайыма жакшылык чайларыбыз көп болуп, ушинтип жакшылыкта кезигишип жүрө берели. Мына алыстан Айша келип калып, баарыбызды кубантып, арабызды толуктап отурат. Толуктала берели, кемибейли. Эмкиде, Токтокан, сен да келип кал, күтөбүз, эй, сулуу кыз, сени дагы. Сакеш жок, эки эмеден бери ушундай бизге аябай свобода болуп атат. Анан ошол Асыл менен Шербет экөөңөрдүн алган акчаңар берекелүү болсун, жакшылыгыңарга жумшагыла, көбөйө берсин. Жакшы, бүгүн ушинтип баарыбыз биринчи класстын балдарындай болуп чогулдук. Чыгып, Айша келип калды. Шаардан Зууракан алып да чыгып келип калыптыр, молодец, активистка. Баарыбыздын башыбыз биригип отурат. Ошо ден соолукта бололу баарыбыз. Ушундай кассаларда жакшынакай чай үстүндө жолугушуп, чайлашып жүрө берели. Кудай баарыбызга ден соолук берсин, үй бүлөңөргө бакыт таалай берсин, ырыскыңар кенен болсун, түшүмүңөр мол болсун. Дайыма эле жакшылыктын үстүндө, жакшынакай дасторкондун үстүндө ушинтип күлүп жайнап эле жолугушуп жүрө берели. Ынтымагыбыз арта берсин, арабыз көбөйө берсин. Сакеш, жакшы болуп келип кал, больницаңа көрүнүп. Токтокан, биздин жаныбызда отургандай эле болуп атасың. Эң биринчи эле чалып сүйлөштүң, чыгып. Баарыбыздын ошо ортобуз толо берсин. Ден соолукта бололу, аман бололу, э. Ана, сулуу кыздар, баарыңарга ден соолук каалайм. Ушундай дасторкон болуп турсун, ушундай жолугушуулар болуп турсун ай сайын, пенсия алган сайын дебейинби. Анан мүмкүн мен тоскондо экөө үчөөңөр эле келет белеңер, мына Асыл экөөбүз экенбиз, баарыбыз келип атырбыз. Анан бир таарынычымды айтып коеюн. Анан баарыңарга ден соолук каалайм, дайыма ушундай дасторкондо жолугушуп жүрө берелик.